Лебединовка айылындагы номер 2-чи орто мектебинин окуучуларына баңгизаттын коркунучтары жана кесепеттери тууралуу кеңири түшүндүрмө берилди. Азыркы учурда деген көптөгөн жаш өспүрүмдөр эле наркотикалык жана деген аябай зыян келтирүүчү заттарды деген колдонуп жаткан учур болуп жатат. Ошондуктан деген биз андай иштерди деген алдын алуубуз зарыл. Средний возраст, когда люди начинают интересоваться наркотиками, это примерно подростковый возраст, там, скажем, от 12 до 15 лет. И мы специально сегодня провели это мероприятие, чтобы младшим ученикам показать, как это влияет на наше здоровье, как это в целом плохо влияет на общество. Мектеп окуучулары арасында синтетикалык баңгизаттын түрлөрүн колдонгондор кездешет. Ошондой эле электрондук тамеки тарткандар көбөйгөн. Мындай жат көрүнүштөр Лебединовка орто мектебинин окуучуларында кыйгып өткөн жок. Тагыраагы вейпинг колдонгон 8-чи, 9-чу жана 10-класстын окуучулары катталган. Больше всего вот последнее время речь идет об электронных сигаретах. Акыркы учурда электрондук тамеки тарткандардын көбөйгөндүгү кооптондурат. Ошондуктан биз дагы жалпы мугалимдер балдар менен тыгыз иш алып барып, тыкыр көзөмөлгө алуу аракетин көрүп жатабыз. Бирок бул азды кылат. Мектептен кийинки убакта ата-эне да толук жоопкерчилик алып, баланын ар кандай азгырыктарга кирип кетпөөсүнүн алдын алышы керек. Которые должно решать не только школа, но и все общество. Поэтому вот наши социальные партнеры, наши первые помощники. Чүй облусу боюнча мектептерде жана коомдук жайларда орунсуз жүрүм-туруму жана алкоголдук ичимдиктерде никотинди колдонуу боюнча 128 бала каттоодо турат. Алар менен жаш жетелектердин иштери боюнча инспекция иш алып барып, тарбия тартибин оңдоосун көзөмөлгө алат. Ошондой эле баардык аймактарда жыл сайын допинг аталышындагы рейд өткөрүлүп, өспүрүмдөрдүн баңгизаттан оолак болуусун камсыздайт. Биздин мектепте 1535 адам окуйт. Анын ичинен төртө бизде профилактикалык учетто турат. Ошол төрт адам менен иште инспекциясы ар кандай иштерди алып барып турат. Бизде мындай маалымат түшкөндө биз ал жаш өспүрүм менен тыгыз иш алып барабыз. Ата-энеси менен да иш алып барабыз. Ата-энелер менен сүйлөшүү жолдорун жүргүзөбүз. Өзү менен да сүйлөшүү жолдорун жүргүзүп, мектепте атайын психологтор бар, психологтор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Адистердин айтымында өзгөчө пандемиядан кийин жаш жетелектерден синтетикалык баңгизаттарды колдонуу учурлары көбөйгөн. Балдар кумар алуу максатында дары каражаттарын да пайдаланып келишет. Андыктан көйгөй курчуп кетпеши үчүн ата-энелер, мугалимдер жана жалпы коом бирге күрөшүүсү зарыл. Автандыл Бактыбеков, Нурайым Бишиналиева, Эрмек Кадыров, Күмүшбек Куттубеков, УТРК, Чүй.